Şunday şartlar düzgün. Bu жерде бүт алдылары тосылып кеткенini. Ондай асфальт алды. Алдылар кеңейип бир жеке бир адамдар үчүн эмес, жалпы жашоочулар үчүн пайдаланууга берилип атат. Сиздердин сүймөнчүлүгүңүздөргө айланган ушундай көптөгөн чыгармалар менен өзүнүн көрөрмандарынын жүрөгүнөн түнөп тапкан эжекебиз Акмарал Жоробаеваны сиздердин кол комитеттин мына турасыңар асыда. Эми көпчүлүгүңөрүнө барып биз айтсак ушундай аракеттерди кылып иштеп каласыңар, көпчүлүгүңөр кирип чыгып мындай жүрөсүңөр да. Мына силерди чакырганыбыздын максаты мен айран калам. Кээде акча жок болсо, шарт жок болсо мен туура түшүнөт элем. Мен райондордо иштедим, областта иштедим. Акча жок жерде, бюджет жок. Акча каяктан таап иш кылат экенбизди аракет кыласың. А бул жерде берген акчаны, даяр акчаны иштете албай атасыңар мына. Жылда биз акчаны көбөйтүп атабыз. Мына 6 айга чейин 15 миллион сом софинансированияга койдук эле. Бул деген сөз элик да, 15 миллион биз берсек, 15 миллион эл топтойт, 30 миллион сомдук шаарда иш болот деген сөз да. Ошо 15 миллионда жарымын иштете албай атасыңар азыр. Значит, бул деген эл менен мамиле кылып, ушундай иштерди жасай албай атасыңар деген сөз да. Биз эртең анализ кылабыз. Мына аймактык башкармалардын башчылары ким ошол софинансированияны акчаны ким алып иштетти, кайсы квартальный комитеттер жакшы иштеди, ушул боюнча баа беребиз силерге. Мына 6 айдын жыйынтыгы менен. Ошон үчүн элге жакын болуп, ушул нерселерди наоборот кызыксаңар өзүңөр да алып келип көрсөткүлө. Биз сизделе ошол домкомдорду, жашоочуларды алып келип жүргүлө. Уялбай эле Салиевага барып, мына үйдү көрөйлү. Биз дагы ушул көп кабаттуу үйлөрдүн арасын ушинтип жасайлы. Ушундай стоянкаларды кылайлы. Шаардык мэрия акча беребиз деп атат деп, силер издеңгилерин да. Ана мен кайсы жерге барып эле мына жер жасайлы, бир жылда ошо бир ишти кылып коюп, калган дагы мэр каерде айтат экен деп күтпөгүлө мына. Акча даяр. Эгер ошол акчаларды алып иштетсек, мына 6 айдын жыйынтыгы менен дагы 5-10 миллион сом акча каратып берейин эгер жетпесе. Бизде акча бар. Ошону иштеткиле. Ким канчалык иштетсе, ошончолук жакшы баа беребиз да. Мына центральный көчөлөрдө келетип көрдүм эми. Кудай буюрса, мына эме ким? Алтынбек архитектура барбы бизде? Алтынбек Осирегистер, мына Түркүстан, Кыргызстан мына эмеде центральный көчөлөрдө бүт уже эмеге чейин чыккан. Бардыгына эскертүү бергилер. Буюрса бардыгын ошолорду, домдорду мындай кылып туруп ошого чейин жеттирип тазалашыбыз керек. Бардыгы мыйзамсыздарын, уруксаты жокторду мына атайын массалык маалымат каражаттарынын астында көп кабаттуу үйлөрдүн асты ушундай болуш керек. Болду шаар боюнча. Мына Бишкекте деле мындай эмес да, Бишкекте деле. Кээ-бирки домдордун астында бир темир камок болушу мүмкүн. Россияда мен мына 15 жыл жашап келдим. Эл ушундай чоң двордун астында бир камок болушу мүмкүн да, продукт. Ол дагы убактылуу. Баягында пластиктен жакшынакай кылып жасап коет да. Бизде эле ушундай биринчи этажда пузу баягы кызыл китепти алат да, ол общий пользование. Ал биринчи этаждыкын эле эмес, ал үстүдөгү адамдардын дагы жери да, чыгып отуруш керек, таза аба жутуш керек дегенде. Ана биринчи этаждагы адамдар эле бул меники деп тосуп алат. Андай кылбаңыздар мына суранычымдагы, талабымдагы. Ана мына быйыл Салиеванын көпчүлүк домкомдор турсаңыздар керек жашачулары. Мына быйыл ушул жерде доказано мына кышка чейин калган бир эле үй эмес, бардыгын ушундай кылып оңдоп берели. Макулбу? Ошон үчүн биз баргаканга чейин өзүңүздөр дагы рахмат. Өзүңүздөр дагы аракет кылып, биринчи этаждагылар бузуп азыртадан оңдоп эме бузуп бере берсеңер, биздикисине акча берели, ушундай кылып оңдото берели чекеден. Ар ким өзүңүздөрдөн зависит этет. Мэрия келип кылып берет дебегиле. Шаарда мына 700-га жакын көп кабаттуу үй бар. Бардыгынын акыбалы ушундай. Ошон үчүн өзүңүздөрдөн ким канчалык кызыгып аракет кылса, биз ошончолук колдойбуз да. Ушул семинар өзүнүн жемишин берсин туугандар. Отурбу жемишин берип, бардыгы шаарыбыз келечекте ушундай жакшынакай өнүккөн шаарга мындан дагы жакшы болсун. Барган сайын сапатка жакшы көңүл бурайлы. Макулбу? Сапаттуу. 10 дом жасабайлы, 2 дом жасайлы, бирок сапаттуу жасайлы. Ошол көп жыл турсун, бузулбасын. Ошон үчүн сапатка жакшы көңүл бурайлы. Мен бардыгыңыздарды ушу сапатка чакырып келем. Чоң рахмат көңүл бурганыңызга. Жакшылыктар болсун. Иш-чаранын катышуучулары жана ошондой эле шаар башчыбыз Талабек Насырбекович, куш келипсиз. Сиздерди көрүп турганыбызга аябай кубанычтабыз, биз баарыбыз. Анткени
ушул жерде 3-4 ай мурун рейд жүргөнүбүздө биз рейд жүргүзгөнүбүздө ишенген эмеспиз да, ушундай болуп кетишине. Себептен эле буга чейин мындай иштер болгон эмес. Рейд болуп дагы аягына чыккан эмес. Анан Ош шаардык мэриясы менен ушул 40-В домдун жашоочуларынын ынтымагы, биримдигинин жакшы мамиледе болушунун иш-чараны алып барышы аябай жогорку деңгээлде болду. Биргеликте ушул балдар ойночу аянтчаны, асфальтты, ушул жакшынакай машина токтотуучу жайларды ушундай жогорку деңгээлде бүтүрүп алганыбызга аябай кубанычтуу болуп турабыз. Жана ошондой ушул демилгени көтөрүп берген шаар башчыбыз Талайбек Насырбековичке терең ыраазычылык айтабыз. Ушул домдун жаштарынын атынан сизге Алла ыраазы болсун, ишиңизге ийгилик, ооматыңызды берсин. Чоң рахмат. Рахмат, кымбаттуу улайна. Урматтуу бүгүнкү практикалык сиздерге чоң алтындай убактыңыздарды бөлүп келип, биздин сүйүнүчүбүздү бөлүшүп отурганыңыздарга сиздерге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Жана ошондой эле азыр көрүп турасыздар, мына машина токтоочу жайлар, мына латокторубуз, арыктарыбыз, мына гүлдөр өстүрүлүп ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Жана ошондой эле гүлдөгөн Кыргызстаныбызда жашашыңыздарга биз чын жүрөктөн тилектешпиз. Ошон үчүн биздин эң аксакалы uzun болсун. Ден соолукка өмүргө берекет пайыз берсин Кудай.